Ассалому алейкум, туугандар! Алдыңыздарда Nexia 2, жылы 2011 жылкы, туугандар. Кыймылдаткыч көлөмү 1.5пи? 1.5 дейт, туугандар. Мына сыртында, кузовунда иштери жок дейт. Бир гана бамперинде бар экен, анан кийин көрсөтүп берем, туугандар. Ходойлору баары жакшы дейт, моторлору жакшы дейт. Ички салонун көрсөтөбүз, келиңиз. Простой комплектация экен, туугандар. Мына. Ички салондорун караңыздар. Гидравлика жок дейт, бирок руль жумшак дейт. Айнегинде сынык жаракалары жок экен. Мына салондорун караңыздар. Экинчи эшикти ачып көрсөтөйүн. Мына мамлекеттик кызматта иштеген адамдын машинасы окшойт. Мына көрүңүздөр, туугандар. Чириктери эч кандай жок дейт. Чириктери баары, астылары баары таза дейт, туугандар. Баасы болсо, туугандар, 250 миң дейт. Боло турган баасы 230 миңге дейт. Таза Nexia. Баягы кемчилик, айткан кемчилиги мына жеринде кемчилиги бар экен. Ушул жерди бирөө машинасы менен, аркасы мененби, алды мененби уруп туруп кетип калыптыр. Ошол. Ушул жери гана бар. Калган жери баары жакшы дейт, туугандар. Моторлору простой мотор, бирок май жебейт, түтөбөйт, эч кандай кемчилиги жок экен. Биз номер жазып коебуз. Ушул номерлерге кайрылып, ээси менен соодалашып бересиздер. Тез арада срочно сатыла турган машина, туугандар. Ассаламу алейкум.